Э, аксакал. Ай, абасыңыз. Кара кулжалыктарга окшоп кийинип алып каяка жүрөдүңүз? Кара кулжалыктар ушундай кийинеби? Ооба. Алар кичине эле бир жерге ишке кирип калса, шляпа кийип, папка көтөрүп алат. Эй, кара кулжалыктар үчүн бул шляпа менен плащ национальный форма. Туура. Неме, кичине эле ишке кирсе ушундай эле. Өзү болгон кылган иши свет текшергич. Эй, ал свет текшергич азыр укмуш да иш да. Ой, бизде иши жок эле шляпаны кийип, плащты кийип, папка көтөрүп алат. Анын ичи толо арыз. Жана мынияка келип алып бизди каргап аткан аялдар дагы кара кулжадан келгендер болуш керек. Кара кулжа болуп кетсе, Москва солк этет деген сөз. Анан минтип жүрбөй, анан кийин мына кара суулуктар менен сузактыктарча топу кийип алалыбы? Сиз каяктан көрдүңүз сузактардын топу кийип жүргөнүн? Эми топу кийгениңер ошо да, площадка чыгып алып, андижанский полкага түшүп калчу. Аксакал, жана сиз айтмакчы, андижанский полька биздин сузактар үчүн это национальный музыка. Биздин сузактар андижанский полька бийлегенде, андижанктар өзү неудобный болуп, чекеге чыгып кол чаап турат мындай кылып. Андижанский полканы укканда силер тим эле камбарканды угуп аткандай.